Урматтуу мекендештер, сиздердин бүгүн суукка карабастан, алдыңар 9-дан бери келип турасыздар. Бул жерге келип, апрель революциясынын баалуулуктарын коргойлук, демократия, эркиндикти коргойлук деп келгендигиңиздер Кыргызстанда прогрессивдүү күч бар экендигин, ал коргонуп, корунуп отуруп калбастан, бүгүн да чечкиндүү экендигин, керек болсо өз чындыгы үчүн күрөшүп, жан бере ала тургандыгын көргөзөт. Бүгүн бул жерде бир нече адам тарыхты кайра жазабыз дейт. Тарыхты жаза албайт эч ким кайра. Тарыхты силер жасадыңар. Силер турганда, силердин балдар турганда бул тарыхты эч ким өчүрө албайт. 2003 жылы 700 тонна алтыныбыз бар Кумтөрдө 31 январь күнү жаңы жылдык подарка кылып Акаевдин режими берип жиберген. Ошого ким кол койгон? Танаевтан башка Курманбек Эргешев кол койгон. Кол коюп бергенден 2 күндөн кийин Акаев ага ыраазы болуп жогорку соттун төрагасы кылып койду. 700 тонна алтын, 10 миллиард акча. Парламент, ал кезде мен депутат элем. Бул элге каршы келет. Кыргыз элинин кызыкчылыгына каршы келет. Добуш берилбесин деп 4 жолу чечим чыгаргандыгына карабастан түн катып кол коюшкан. Мына анык мародёрлор ошолар. Кыргызстандын келечегин, биздин тарыхыбызды, биздин байлыгыбызды урдаган адамдар. Эмне ошолар патриоттурга баа береби? Эмне ошолар патриот болушабы? Бакиев Максимдин кызматын кылып, Кыргызстандын шахталарын, алтындарын барын урдаган адамдар ушул жерден кайра эңсеп, ата мекенден реванш, өч алыш үчүн жаманатты кылган аракет кылып отурат. Жаманатты кылуу жолу менен өзүбүздү реабилитация кылабыз деп чечишти. Биз андайга жол бербешибиз керек. Мен ишенем, сиздерде татыктуу уулдар, патриоттор турганда реваншизмге, эски Бакиев режиминин кайтып келишине жол жок. Бар болуңуздар! Ура! Калыс катары айтып коеюн, ошо Кыргызстанда Бакиевдин режимин кетиргенге, кулатканга эң кыргыздардын арасынан 5 адам болсо, эң чоң салымы бар. Ошонун бирөөсү сөз түрдө Өмүрбек Чиркешевич. Аны баарыбыз билебиз. Ак жерден каралып аткандарды сөз түрдө ачыкка чыгып, мына АКБ Кыргызстан башкасын айтпай эле коелу. Бунун ээлери айтып атат. Бизди мына Максим өлтүргөнгө чейин коркутуп 80 миллиондук банкты 5 миллиондук ордуна банк берип койгон дейт. Ата мекенчилер өздөрүн өздөрү актап атат дегенди эсин деп мен атайын мына жогорку кеңеште тергөөчүнүн айткан сөзүн мен силерге айтып атам. Бир дагы фактысы далилденген жок. Ачык айкын жакын арада нака мародер, нака рейдер ким экен билесиңиздер. Адилет Броксунбайт. Рахмат. Мен 2005 жылы депутат болгом. Баарын өз көзүм менен өткөрдүм. 2010 жылы ушул жерде мен баарын башынан аягына чейин катыштым. Ошол 5 жылдын ичинде эмне деген адамдарды көрдүм, кошоматчыларын дагы, башкаларын дагы. Бирок 2010 жылга чейин күрөшүп ошол режим менен өзүнүн жанын, бала чакасынын өмүрүн канжыгага байлап элдин кызыкчылыгы үчүн күрөшкөн мына мен болот жерде эле айтайын. Ушуну акыркы мезгилде трибунага алып чыгышты ушул мародер деп. Бул деген эмне деген сөз? Ошондуктан туугандар, силер билесиңер, биз билебиз. Бул бардык нерсе акырында чындыгы менен аяктайт. Кээ бир дүйнөсү көп адамдар бүгүнкү күндө ушуга окшогон азаматтарыбызды күнөөлөгүсү келип, ар кандай өзүнүн жеке тили мединелеринен көрсөтмөлөрдү көрсөтүп турат. Ошондуктан урматтуу агылайын эл, сиздер таразасыздар, сиздер көрдүңүздөр. Ошол 2010 жылы эмне деген адамдар ушул жерде жыгылып кыйналып турушту. Жаш балдарыбыз заборлорду ашып өткөндө атып турушту. Мен СМБга барганда көрдүм, биздин 14-16-18 жашар балдарыбыз ошол жерде чоң эмгек кылышты. Ошондуктан урматтуу кыргызстандыктан, биз бул революцияны аягына чейин кармап, биз өзүбүздүн кызыкчылыгы эмес, балдарыбыз, неберелерибиздин кызыкчылыгы үчүн күрөшүбүз керек. Биз бул күндөрдү дагы өткөрөбүз, бирок тарых эч качан биздин эгер туура эмес иштерибиз болсо кечирбейт. Мен сиздерге ден соолук каалайм, ийгиликте болуңуздар ар дайым. Эми мына депутаттардын бир тобу келип кетти. Бир аздан кийин
жарым сатпага жетпеген убакыттан кийин депутаттардын дагы бир тобу келет. Алардын да сөздү ушубуз керек, сөзсүз түрдө. Себеби сиздер ушундай бир чындыкты укугуңуздар келип турат, эмне болуп атканын билгибиз келип атат. Урматтуу коомчулук, 2005 жылы жана 2010 жылы ооба революцияда талап тоноочулук болгон. Бирок бүгүнкү күнү ошол мезгилде канчалаган бей бечаралар отурган камоогундагы байлыгынан ажырады, оокатынан, болор болбосо оокатынан, дүкөндөрүндөгү оокатынан айрылды. Бүгүнкү бир депутат эмне үчүн ошолордун байлыгы жок дебейт дагы, Бакиевдин байлыгы гана ким тонону деп маселе көтөрөт. Мына ушуга мен каршымын. Андан көрө биз ошол мезгилде жапа тарткан карапайым элге, карапайым жарандарга жардам беришибиз керек. Мурунку жумада бир депутат айтып атты, биз тебетке барып дейт, элдер менен жолугуп дейт, элдер ыйлап дейт. Анын эмгиче кулагымда турат ошол ыйлагандарын. Биз алар менен сүйлөшүп, анан ошол изилдеген изилдеп ошо жаскандай кылып атышат да, ушундай корутунду алып келдик деп атышат да. Анан биздин депутаттар чыгып айтышты, Бакыт да айтты, Өмүрөт Чиркешти айтты, ай силер барган эмес турбайсыңарбы, силер Жалабатка барып эле кайра келген турбайсыңарбы, Тейитке барбай эле десе, кайра 5 мүнөттөн кийин чыгып алып, жок, мен андай нерсени эч жерден айткан эмесмин дейт. Мына ушундай нерселер менен келип корутунду жазып ой албай отурушат азыр ошол жерде тиги ата мекенди күнөлөп. Эгерде ата мекенчилерге, мисалы үчүн мага мүлк келсе, керек болсо, же Мадылбекке мүлк керек болсо, же Төлөгөновко тиги баягы алтын керек болсо, бийлик керек болсо, эмне биз эмне Бакиевдин колтугуна кирип алып эле жакшынакай жашап, үйлөрдү дагы алып, жумуштарды дагы алып, балдарыбызды да чет мамлекетке окутуп жүрбөйт белек. Туурабы? Анан логика да жок да ушуларда, мындай күнөө койгонду да билбейт да, кандай күнөө койгонго коюш керек экен. Саламатсыздарбы, урматтуу ата мекенчилер, ата мекендештер. Добрый день, дорогие атамекенцы, соотечественники. Я думаю, здесь настоящие герои революции. Неужели не вы, дорогие атамекенцы, боролись за то, чтобы наша страна стала правовым государством, а не карманным государством одного человека или одного клана? Разве не за это погибли молодые ребята здесь, на площади? Но сегодня я могу сказать, что, к сожалению, мы еще далеки от правового государства, когда действительно наши правоохранительные органы работают, и мы доверяем работе правоохранительных органов. На сегодняшний день создана была парламентская комиссия, и я думаю, вы все видели одностороннее освещение работы парламентской комиссии. Я являюсь членом этой депутатской комиссии по расследованию вопросов о мародерстве. И неоднократно на наших заседаниях говорили, что, к сожалению, информация предоставляется однобоко. Непроверенные факты нашими политическими оппонентами в целях политических разборок, они искажаются и транслируются. Здесь должна быть справедливость и объективное отражение фактов. Большую работу провели следственные органы. Все следственные органы, МВД, ГКНБ, определили, что нет причастности наших коллег. Мынакей, биз жазаган революциянын 3 жылдыгы жакында болот, апрель айында. 3 жыл өттү. Биз эгерде ата мекен партиясы бийлик талашсак, байлык талашсак, ушундай болот беле. Биз революцияны жазап 3 айдан кийин бийликти чыштап кеткен партиябыз. Текебаев дагы, мен дагы бийлик чыштап шайлоого кеткен партиябыз. Бүгүн парламентте болуп аткан кызычууну угуп атасыңар. Чындыкты булар чыркыратып шишкебекен сайып, чындыкты саясаттын курмандыгы кылып атат бүгүнкү убакта. Алар бизди, ошонун ичинде мени мародер деп күнөлөп атат. Ал убакта билесиздер, мен ички иштер министри болуп турган убагым, мародерлукту токтоткон адамды, силердин күчүңөр менен токтотконбуз мародерлукту, элдин күчү менен токтотконбуз мародерлукту, дружинктердин күчү менен, шаардыктардын күчү менен мени мародер кылып көрсөткөнгө аракет кылып атышат. Эми көп сүйлөй албай атам, түшүнөсүңөр, бирок сүйлөп калыпмынбы, жетиңерби?
Али көп нәрсе алды да. Али көп нәрсе алды да. Вакыт келет. Біз революцияның атынан сұрай тұрған да уақыт керек. Ошондықтан Эми айланайындар. Эми ошого эрекшесиңер. Ошондой деңгээлге түшпөй эле койгулач. Сураңыз. Жок, түшпөй эле койгулач, макул болот. Андай деңгээлге түшпөй эле мага. Анда рахмат эл. Жолушуңга чейин. Могу 6-чы, 7-чы майрамды биз белгилейбиз. Чогу белгилейбиз. Рахмат, жакшы калыңыздар. Рахмат, мен сиздерге чоң ырашчылык билдирем. Бир топ кишилер мен сүйлөйм, мен сүйлөйм, мен сүйлөйм дегендер да болду. Бирок убакыт деген убакыт экен, бизге бөлүнгөн убакыт бүттү. Жап кыла мынау, жолдаш кыла, сахнага жыйнагыла деген талаптар болуп атат. Бул жагында тура түшүнгүлө. Эртең мененки 9:00 башка бизге берилген убакыт аяктады. Убактыңыздарды коротуп келгениңиздер үчүн, иштеги көйгөй маселелерди айтканыңыздар үчүн сиздерге чоң ырашчылык билдиребиз. Аманчылык болсун. Ыр менен аяктайбыз. Курал чыгып. Адам экен болгон эмес эл душманы өз ичинде. Бүгүнкү тынчтык митингтин негизги максаты бул жалажап кара сөздөрдү жана кара пиарларды колдонгон телевиденияларга, газет журналдарга жана сиз өзүңүз уккандай үчүнчү күчтөргө, эски реваншисттерге, бийлик бутактарына кирип кеткен эски бийликтин өкүлдөрүнө өз оюңузду айтып жана чындыкты укканы келген бүгүнкү митинг болду. Чындыкты эл угуп кетти. Бүгүнкү митинг саат 10:00 баштап мына 1:00 чейин өзүңөр көрдүңөр уланды. Митингтин чогулган биздин партиялисттер жана биздин жактоочуларыбыз жана Бишкек шаарынын тургундары келип катышты. Анын ичинен санап көрсөк баары биригип 3000 көп киши чогулду. Бүгүнкү митингдин өтүшүнө дагы башка да бир себеп бар. Анткени среда, бүгүнкү среда күнү күн тартибинде, жогорку кеңештин күн тартибинде биздин Атамекен партиянын жалажап бүткөн иштерди кайра козгоп артында доказательный базалары жок уголовный иштерди ойлоп таап чыгып жана прокуратуранын решениялары менен макул болгон кээ бир депутаттардын, кээ бир чиновниктердин айынан бүгүн жогорку кеңеште акыркы комиссиянын слушаниясы болуп атат. Ошонун жыйынтыгында биз кеч дагы угабыз.